Урматтуу кесиптештер, ардактуу депутаттарымдар. Сиздерди 8-чи март аялдардын эл аралык күнү менен чын дилимден куттуктайм. Бул майрам жер ойгонуп күн нуру ааламга жылуулук жана арулук таратылган жаз мезгилинин алгачкы күндөрү белгиленип жатышы да бекеринен эмес. Анткени аял заты көктөм жаздай мээримдүү, көркөм байчечекейдей сүйкүмдүү, аял заты назик болгону менен өтө кайраттуу, бекем жана сабырдуу. Айрыкча энелердин тарткан түйшүгү эч нерсеге тең келгис. Андыктан энелерге урмат көрсөтүп, жалпы элге, жалпы эле аял затына аяр мамиле кылуу ар бир адамдын уулунун милдети. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, арабызда мына 20 депутат айымдарыбыз бар. Кесиптештерибиз аялдык аруу тилек жана бийик максат менен мыйзам чыгаруу ишин жигердүү жүргүзүп келесиздер. Элибизге керектүү мыйзамдарды жазып, мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөп, облустук, райондук жана айыл аймактык көйгөйлөрдү Жогорку Кеңештин улуу трибунасында көтөрүп келесиздер. Мындан тышкары калктын турмушун жакшыртуу багытындагы демилгелерди ийгиликтүү ишке ашырасыздар. Андыктан айым депутаттарыбыз менен ардайым сыймыктанабыз. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайм. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Үй бүлөңүздөр менен бир тууган, туушкандыктар менен ден соолукта болуңуздар. Сиздерди майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттуктайбыз. Анан урматтуу айымдар, ушу биздин кичинекей ушу эркектердин кичинекей белектери бар эле, ошону менен тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Мажитова Шарапаткан. Нарматова Надира Азимовна. Абдибаева Айсаракан Нышановна. Талиева Камила Абдразаховна. Темирбаева Миргүл Өмүрзаковна. Култаева Гүлшаркан Окуновна. Мамашева Айсулу Трусбековна. Талайбек кызы Жылдыз.
Алимжанова Нилуфар Якупжановна. Урматтуу депутаттар, каалоо тилек айтам десеңиздер, чыгып айтсаңыздар болот. Анда Мирлан мырзага сөз берели. Ырсаптар менен кичине биздин айымдарыбызга каалоо тилек айтып койсун. Амансыздарбы, урматтуу жаз жыттанган, наз жыттанган перилер, жазды мына силер алып келдиңер. Жаз майрамы менен, наз майрамы менен жалпы эне затын, аял затын куттуктайбыз. Куттуу болсун майрамыңыздар. Сиздер бар дүйнөнүн мээрими бар. Сиздер бар дүйнөнүн бешиги бар. Бешик терметкен кол эч качан жаман нерсе кылбайт. Эненин жүрөгүндөй жүрөк, эненин тилегиндей тилек болбойт. Сиздердин тилегиңиздер, сиздердин жүрөгүңүздөр мөлтүрөгөн тамчыдай тунук жана бийик, улук. Биз сиздерди жалпы 8 март майрамы менен кыргыз энелерин, кыргызстандык айымдарды жалпыңыздарды чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Ыр деп калдыңыздар, мен сиздерге айымдар тууралуу айтып берейин. Акындардын ырын айтам албетте. Аял эне, аял кызың, аял жар, аял затын жокто баркын билип ал. Үйгө келип апакеңди издеген балалыктын көздөрүнөн билип ал. Аял дебе, аял десең кимиң ал? Боор эт берген, бойго жеткен кызың ал. Бүлөө болуп башка үйгө кетерде боор этиңдин үзүлөрүн билип ал. Аял дебе, алсыз дебе дилин ал. Кол көтөрүп, кордоп, салбай тилин ал. Жүрөгүнө көңүл кирин түшүрбөй жарым деген улуу атты илип ал. Аял деген үч тамгалуу билип ал. Дүйнө жүзүн титиреткен кимиң ал? Ушул сөздү окуп көрчү замандаш, ал энекең, карындашың, эжең ал. Согуп салбай сооп иштин жигин ал, кир калтырбай көңүлдөрдүн кирин ал. Энекең бар, кызың бар да жарың бар, ал бир бооруң, апакеси, кызы, жары, карындашы, коллегасы билип ал. Бар болуңуздар, урматтуу аял заты, аман болуңуздар. Дүйнөнү жаркыратып жашай бериңиздер. Сахара көлүндө жалгыз өскөн кызыл гүл болсоңуздар, сиздерди биз көзүбүздүн жашы менен сугармакпыз. Бар болуңуздар. Рахмат, Мирлан мырза. Урматтуу депутаттар, президенттин жогорку кеңеште өкүлү Алмас Акынжанов сөз сүрөп атат. Алмас Акынжанов, сөз сизде. Урматтуу айым депутаттар, ортоңку трибунага чыгып койбойсузбу? Анча мынча болсо да кичине сыйлап коюңуз депутаттарды. Урматтуу айым депутаттар, урматтуу айым аппарат кызматкерлери, баарыңыздарды жаздын жаңылануунун жартысы болгон эл аралык аялдар майрамы менен чын дилибизден куттуктайбыз. 8 март сиздер үчүн өзгөчө күн. Өлкөдөгү тынчтык, жакындардын амандыгы, үй бүлөдөгү бакыбаттык сиздерге улуу белек. Сиздер күн сайын белек алууга, урмат сыйга бөлөнүүгө татыктуусуздар. Ар дайым жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпесин,
жаркын маанай, жашылыктарды каалайбыз. Баарыңыздарга чын денсоолук, узак өмүр тилейм. Байрамыңыздар кут болсун. Анан Акылбек Үсөнбек саат 13:00 сиздерди чакырып атат. Ошол мааракеге келип катышып бериңиздерди суранабыз. Рахмат. Рахмат, Алмас Акымжанович. Бияка чыга, биринчи микрофонду күйүп бериле. А бияка чыгасызбы? Келиңиз. Надира Нарматова сөз берилет. Арбаңыздар, урматтуу кесиптештер, мырзалар, бизди парламенттеги айым депутаттардын баалап, көңүлүн көтөрүп, эне катары, аял катары, карындаш катары, эже катары бүгүн сый урмат көрсөтүп атканыңыздар үчүн биздин айымдардын бардыгынын атынан сиздерге терең ыраазычылык билгизем. Аял заты дайыма дүйнө үчүн туруп келген, дүйнө үчүн жашап келген, сиздер үчүн жашап келген. Ошондуктан биздин мамлекетибизде эмес, дүйнө жүзүндө ошол мырзаларды дагы эне тапкан, эне тарбиялаган, эне чоңойткон эрезеге жеткирип, элге жерге кызмат кылгын деп сиздерди дагы бардыгына эне мээнетти чоң, ошондуктан бейиш эненин таманда деп бекер айткан эмес. Бардыңыздардын үйүңүздөрдөгү биздин келиндерди, жеңелерди, кыздарды, келиндерди, карындаштарыңардын бардыгын аял затты биздин атыбыздан куттуктап коюңуздар. Дайыма дүйнөдө тынчтык болсун, ынтымакчылык болсун, биримдик болсун. Бардыгыбыз сиздерге чоң ыраазычылык билгизебиз. Рахмат барыңыздарга. Надира Жумова, сизге чоң рахмат. Урматтуу депутаттар, куттуктоо азами бүттү, анда жумушубузду баштасак.